саламатсыңарбы балдар 11 11 қасын геометрия предмети боюнча кезектеги сабагыбызды баштайбыз Бүгінгі сабагыбыздын темасы параллелепипед жана параллелепипеддин бетінің аянты Бүгін сабакта параллелепипед жана анын бетінің аянтының формулаларын үйрөнөбүз параллелепипед негізі параллелограмм болған төрт бурчтуу призма параллелепипед деп аталады. демек призманын негізі параллелограмм. Жоғырқы негізі дағы, төмінкі негізі дағы параллелограмм. Алеймі аларды тұташтырған параллел кесінділер А1, Б1, С1, Д1. Егер дейкі параллел тегіздікті де үшінші тегіздік кесі өтсі, анда кесіліш сызықтары параллель болып. Демек а, б, паралел, А1, параллел А1, Б1-ге. Анда А1, Б1, б параллелограмм. Башқа айтқанда параллелэпипедтин баардык жақтары баардык грандары параллелограмм болады. а б с д а бир б Б, с Б д бир бул байқа байкагыла Біз биз параллелэпипедти атау үшін анын төмөнкү гранын а б с д төмөнкү негизин жана жоғорғы негізін, андан кейін ұлап айтабыз. А1, В1, С1, D1 деп. Демек, параллелепипед деп атау үшін A, B, C, D, A1, B1, C1, D1. Параллелограммдардың жақтары параллелепипедтің қырлары деп аталады. Алемалардың енді олардың чокулары параллелепипедтің чокулары деп аталады. Параллелепипедтің қыры болбоған екі граны қарама қаршы грандар деп аталады. Сүрәтті қарағыла, қарама-қарсы грандар жалпы кыры болгон грандары жанаша жатқан грандары деп аталат демек а а бир д бир д граны менен д д бир с бир с, с грандары жалпы қыры, д д бир болуп аткандыктан булар жанаша жатқан грандар деп аталат кейде параллелепипедтің қарама қарсы жатқан екі гранын негіздері деп белгилешет баардык грандары параллелеграм болуп аткандыктан муну қайсыл жағынан қойсақ тағы параллелепипедтің фигураның өзін ә, ал параллелепипед болот кейде параллелепипедтің қарама қарсы жатқан екі гранын негіздері деп белгилеп алышат анда қалған грандары қаптал грандары болады демек бұлардың негіздері деп белгілеп алсақ қалған грандары каптал грандары болуп Бір гранда жатпаған екі чоқысу, қарама қаршы чоқылар деп да аталады. Әлемі қарама қаршы чоқыларын тұташтыру туташтыруучу параллелі пепеттің диагоналы деп да аталады. демек параллелі пепетті чиймени карагыла қанша диагоналы олады кен? төрт диагоналы олады экен Параллелі пепеттің демек қыры 12 қыры бар кен, негізі екі экөө олады кен, каптал граны төртөө болот экен ал эми чокусу 8 чокусу болот экен параллелепипедтин касиеттерин карап көрөлү параллелепипед кандай касиеттерге ээ биринчи касиети параллелепипеддин карама каршы кырлары параллель жана барабар биз а 1 д 1 жана бс кырларын карап көрөлү бул экөө карама каршы кырлар болушат эми булардын барабардыгын бс жана A1 D1 қарама-қарсы қырларын қарап көрейік. B C, C1 B1 параллелограмда BC1 параллель B1 C1-ге. Анткені бұлар параллелограмм. Грандары параллелограмм болатқандықтан, параллелограмм қарама-қарсы жатқан жақтары барабар жана параллель. Ал еме A1 B1 C1 D1 параллелограмы 1 D1 параллель B1 C1-ге жана а бир д бир барабар б бир с бирге анда б с параллель а бир д бирге болот жана б с барабар а бир д бирге экени келип чыгат экинчи касиетин карап көрөлү параллелпипидтин карама каршы грандары параллель жана барабар эки карама каршы гранын карайлы б с с бир б бир жана а д д бир а бир карама каршы грандарын карап көрөлү биринчи касиеттин неизиде тиешелүү жактары параллель жана барабар ошондуктан ал грандар параллель жана барабар болушат үчүнчү касиетин карап көрөлү параллеипедин диагоналдары бир чекитте кесилишет жана ал чекитте тең экиге бөлүнүшөт дейт демек б д бир диагоналы а с бір диагоналы ойле, D, B, олсын, с а бір диагоналы ошондой эле д б бір диагоналдар болсун булардын бардығы о чекитинде кесилишет дейт жана ал чекитте тең экиге бөлүнөт далилдөө біз б б бір, д бір, д параллелограммын карап көрөлү биринчи касиеттин негизинде б б бір, параллель д д бірге, жана б б бір, барабар д дга анда бул б д д бир б бир төрт бурчтугу параллелограмм болот анда параллеллограмдын касиети боюнча анын б д бир диагоналы менен д д бир диагоналдары о чекитинде кесилишет жана ал чекитте тең экиге бөлүнүшөт ал б д бир жана d б бир паралеипедин дагы диагоналдары болот ушул сыяктуу эле аа бир с бир с үчүн дагы далилденет дагы 4 диагоналдын бир чекитте кесилишэри далилденет дагы бир касиетине көңүл буруп коелу параллелепипедтин диагоналдарын кесилишкен чекити анын симметрия болот борбору болот демек параллелепипедте жаткан каалагандай чекитти анын о диагоналдар кесилишин болгон чекит менен туташтырсак анда анын каршысында жатқан аға симметриялы болгон чекит табылат экен эгерде параллелепипеин қаптал кырлары негізінен тегиздигине перпендикуляр болсо башкача айтканда қаптал грандары тик бурчтуктар болсо анда ал тик параллелепипед деп аталат көңүл бургула демек бул параллелепипед негизи параллелограмм болушу мүмкүн дагы бир аныктама берели эгерде тик параллелепипедтин негізі тик бурчтук болсо анда ал тик бурчтуу параллелепипед деп аталат тик бурчтуу параллелепипедде анын негізі дағы тик бурчтук қаптал грандары тек тик бурчтук болот ал эми тик параллелепипедте болсо анын негіздері параллелограмм болуы мүмкін параллеллограмм тик бурчтуу пипетке мисалдарды қарап көрөлү шереңке коробка құтуча, кирпич шкаф холодильник жана белек берүүчү белек, кутулардын баардыгы булар эмне боло алат экен тик бурчтуу параллелэпипедке мисал боло тек эми тик бурчтуу параллелпипедтин касиеттерин карап көрөлү тик бурчтуу параллелепипедтин бардық алты граны тек тик бурчтуктар болот а б с д тик бурчтук болсын деп анықтама ойынша, а бир б бир с бир д бир бұлар тик бурчтуктар ал эми параллелі пипет болсын деп біз аа бирди негизи а б ға перпендикуляр кылып атабыз б б бир перпендикуляр а бсы болот с с перпендикуляр а бсы болуп а анда а бга перпендикуляр анда а а 1 б бир б тик бурчтук ұшыл сияқты өлі, бардық, қаптал грандардын бардығы тик бурчтук экенин көрөбүз демек бардық грандары тик бурчтктар болады. Дағы бір қасиетін қарап көрілі. параллепипедтин жанаша грандары жатқан жарым тегіздіктер екі гранды бурчтарды түсет, алар параллепипедтин екі грандуу бурчтары деп аталады. А, бурч а бир а б д бул эки грандуу бурч а бир а перпендикуляр а ға а бир а перпендикуляр а дга анда бурч а бир а д бул эки грандуу бурчтун сызыктуу бурчу болот бурч а бир а д барабар 90 градус болгондуктан бурч а бир а б д эки грандуу бурчу токсон градуска барабар демек тик бурчтуу параллеепипеддин бардык эки грандуу бурчтары тик болот тик бурчтуу параллелепипеддин дагы бир касиетин карап көрөлү тик бурчтуу параллеппипеддин бир чокусунан чыккан үч кыры анын өлчөмдөрү деп аталат а б а д жана а бир анын өлчөмдөрү деп аталат мисалы бизге куту берилсе анын ұзыны туурасы бийиктиги дейбиз планиметрияда тик бурчтуктун өлчөмдөрү деп биз анын узунун туурасын айтканбыз ал эми диагоналы болсо д квадрат барабар а квадрат плюс б квадратка а б тик бурчтуктун өлчөмдөрү тик бурчтуктун диагоналынын квадраты анын өлчөмдөрүнүн квадраттарының суммасына барабар деп айтканбыз ал эми стреометрияда болсо тик бурчтуу параллелпипеддин диагоналынын квадраты анын үч өлчөмүнүн квадраттарынын суммасына барабар башкача айтканда а с квадраты барабар а б квадрат плюс а д квадрат плюс а а бирдин квадратына далилдөө үчүн биринчи а с квадраты 3 бурчтуктун пифагордун теэремасын колдонсок тик бурчтуу үч бурчтук үчүн ас бирдин квадраты барабар ас квадрат плюс сс бирдин квадратына мында аснын квадраты а б квадрат плюс а д квадратка бул негизинде жаткан тик бурчтуу үч бурчтуктан анда сс бірге аа бирге барабар болгондуктан ас бирдин квадраты барабар а б квадрат плюс а д квадрат плюс аа бирдин квадратына тик бурчтуу параллеепипедтин диагоналдары барабар демек ушундай натыйжага келет кеміз. тик бурчтуу параллелепипедтин диагоналдары бар. төрт диагоналы олса, бірі-біріменен менен барабар болады анда а с 1 барабар с а бирге барабар б 1 д бұл бул барабар б д бирге булар барабар үч өлчөмдөрүнүн квадраттарынын суммасынан алынган квадраттық тамырга барабар болады экен Емі біз, кубка қанықтама берип алалы Егерде тик бурчтуу параллелэпипедтин үч өлчөмү бири бірі бирине барабар болсо анда ал куб деп аталат кубтун үч өлчөмү бири бірі бирине барабар болгондуктан анын бардық грандары квадраттар болот а б барабар а д барабар а а, а бирге жана грандары квадраттар эми параллел эпипеддин бетинин аянтына көңүл эгерде биз параллелепипедди жантык параллепипед деп алсақ, анда анын бетинин аянты қарама қаршы грандары барабар болғандықтан 3 гранының аянттарының суммасын эки эселегенге барабар болуп толық толук бетинин аянты Әлеме қаптал беті олса, қаптал қаптал каптал қарама эки карама каршы суммасын эки эселегенге барабар болуп ал эми параллелепипед тик бурчтуу параллелепипед болсо анда анын негизи а көбөйтүлгөн бга башкача айтканда ә, негизинин өлчөмдөрүнүн көбөйтүндүсүнө барабар болот бар ал бар эми қаптал бетинин аянты 2 с көбөйтүлгөн а плюс б га негизинин периметрин үчүнчү сга көбейткенге барабар болады. ал эми толук бети болсо эки көбөйтүлгөн асы плюс бсы плюс а барабар болот экен кубтун бетинин аянты болсо бир негизи а квадратқа барабар каптал бетиники болсо төрт а квадрат болот экен ал эми толук бетиники болсо алты а квадрат анткени анын кыры ага барабар маселе қарап көрөлү эми биринчи маселе тик бурчтуу параллеппипеддин үч өлчөмү алты он төрт жана он экиге барабар тик бурчтуу параллепипеддин диагоналдарынын узундуктарын тапкыла дейт чыгаруу чиймени карагыла өлчөмдөрү алты он төрт он эки тик бурчтуу параллепипеддин диагоналдарынын узундуктары барабар а с бир барабар а бир сга ал барабар б д бирге барабар б бир дга Емі біз жоғырда дәлілдеген теорияманың негізінде тек бұшты диагоналдарын квадраты аның үш өлчімін квадраттарын суммасына баравар болғындықтан А, баровар, а 1, С, бір А, бір С, баравар Б, Д, бір Б, бір квадрат тамыр алдында 6-ның квадраты плюс 14-тің квадраты плюс 12-нің квадраты баравар та, квадрат тамыр алдында 376 ға баравар болды Демек, жоу квадрат тамырасында 376. Екінші мәселені қарайлы. Тек бұршты паралел пипеттің үш өлчемі 6 см, 8 см, 10 см ге бара бар. пипеттің диагоналын, және диагонал мені негізінің тегіздігін арасындағы бұршытың синусын тапқылар қылады. Чығары үшін шимезін қарайлы. Үш өлчемі 6, 8, 10 см ге бара А, С, 1 диагоналы үч өлчөмдүн квадраттарынын суммасынан квадраттык тамыр чыгарганга барабар болот демек он тамыр алдында эки сантиметрглип чыгат экен эми берилген а с с бир үч бурчтугун карагыла бул үч бурчтуктан биз параллепипедтин диагонал менен негизинин тегизинин арасындагы бурчту көрсөтсөк болот экен ал бурч с бир а с бурчуна барабар болот экен ал бурчтун синусу берилген тик бурчтуу үч бурчтуктан с с бир катетинин с бир а гипотенезасына болгон катышына барабар болот экен анда с с бир сегизге барабар с бир а он тамыр алдында эки болгондуктан эсептөөлөрдү жүргүзсөк эки тамыр алдында эки бөлүнгөн бешке барабар болот экен демек жообу диагоналы он тамыр алында эки сантиметр ал эми Диагонал мен негіздің тегісінің арасындағы бурштың синусы 2 тамыралында 2 бөлінген 5-ке барабар болады. Бар 3-ші маселе Бөлменің өлшемдері 4 метр, 3 метр, жана 5 метр дейді. Полдың, шыптың жана бөлменің дуалдарын аянттарын тапқыла. Шығару үшін бөлме берілген өлшемдері көрсетілген шып менен полдың аянттары бір-біріне барабар. Бар Анткені тик буршты параллелепипедтің қарама-қарсы грандары барабар. Бар. с каптал дубалы үч менен бешти көбөйткөнгө барабар он беш метр квадрат ал эми алдыңкы жана арткы дубалдар болсо үч менен төрттү көбөйткөнгө он эки метр квадратка барабар демек жообу дубалдардын аянттары пол менен шыптыкы жыйырма метр квадрат каптал дубалы он беш метр квадрат алдыңкы жана арткы дубалдар он эки метр квадраттан болот экен Тек бұршты параллел диагоналы 6. Анын ек өлчөмі тамыралында 12, жана тамыралында 8 ге барағар. Тек бұршты параллел пипеттің үшінші өлчөмі жана толық петінің аянтын тап қылады. B1 D-ні квадраты, A1-дің квадраты, плюс D-сінің квадраты, плюс A-дінің квадратына. Анда A-дінің квадратын тапсақ. B1-дің квадрат, минус A1-дің квадраты, минус d квадраты. Анда на ады квадратты тау алсақ, 36 минус 12, минус 8, барабар бар, 16. -ға. А ады, демек, минус 4 көй, жена, плюс 4 көй барабар. А толу, С толық петтің аянтының формуласынан, С толық петті вис, 8 көй 2 тамыралында 3, плюс тамыралында 6, плюс 2 тамыралында 2-ге барабар болады кен. Бар Пешінші маселені қарайлы. Тек бұршты параллепи диагоналы 17-ге барабар. Бар. П периметр а б сд барабар кырк экиге а д минус с д үчкө барабар Тек бурчтуу параллепипеддин үшін өлчөмүн тапкыла дейт Чығару үшін периметр а б AB бул а д бсд юс д башкача айтканда эки көбөйтүлгөн а д плюс с д анткени карама каршы жаткан жактары демек мындан біз а д плюс сдн жыйырма барабар экендигин чыгарып алабыз а д минус сд барабар эки теңдемелердин системасын чыгарып калабыз а д 12ге барабар болот экен ал эми с д болсо тогузга барабар болот экен ал эми b 1 днын квадраты а квадраты плюс д квадрат плюс Ады квадратқа. квадратка A1-дің квадратын тапсақ, B1-дің квадрат минус д с квадрат минус Ады квадратқа. квадратка Орудына қойып шығарсақ 64 алтымыш төрт болот экен дагы а тамырдан шығарсақ минус сегиз жана 8 демек бизге плюс 8 болот 6-маселе. Параллелепипедтің үш өлшемі 6, 4, 4 тамыралында 5-ке барабар. Чиймеде тік бұрсты с с 1 қырында СК-ның С1К-ға болған қатышы барабар бар 1-дің 2-ге болған қатышындай. К-ға теке берілген. а 1 б 1 қырында А1Е б 1 болған Е текети белгіленген. с 1 кесіндісінің ортасында М текети белгіленген. КМ кесіндісінің тап тапқалайық. Берілішінге қарайыбыз чиймени қарайбыз с 1 ск плюс с бир кга барабар бөлік бөлүк плюс эки бөлік барабар үч бөлүккө барабар анда бир бөлүк экиге кенде келип шығады. с 1 к барабар эки 2-ге, ал 4 бөлікі барабар болады. экен а э б бир барабар төрт тамыр алдында беш 2 ге башкача айтканда 2 тамыр алдында барабар б 1 с барабар төрткө мындан э с Пифагор менен тапсақ, квадрат тамырысында 2 тамырына 5-тің квадраты 4-тің квадраты тамырында 36, мында 6 екендігі де келіп шығады екен. MC1 болсо AC1-дің э жарымына бағабар. Ал 3-ке бағабар болады екен. AMK Пифагор теоремасынан тапсақ, квадрат тамырысында MC1-дің квадраты C1K квадрат 9 плюс 16 тамырында 25, бұл 5-ке бағабар. Жауабы 5 болады екен жетинчи маселе тик бурчтуу параллелеэпипедтин үш өлчөмүнүн катышы бирдин экиге болған қатышы, анын үчкө болгон қатышына барабар анын толық бетинин аянты 198 метр квадрат Үш өлчөмүн тап дейт чыгарыш үчүн а ABC үш үч берілсе, берилсе анын б ға болгон катышы анын ға болған катышы барабар бир бөлүү бар. эки катышындай катышат мындан б барабар эки а экенин көрсөк болот с барабар үч а экенин көрсөк болот ал эми толук беттин формуласын табыш үчүн с толук бет барабар эки көбөйтүлгөн а с плюс бсы плюс абга барабар анда с толук бет боюнча абслардын ордуна коюп жазсак жананын жүз токсон сегизге барабар экендигин эске алсак жыйырма эки а квадрат барабар жүз токсон сегизге а квадратты тапсак жүз токсон сегизди жыйырма экиге бөрөбүз бул тогуз болот экен демек мындан анын үчкө барабар экенин келип чыгат анда б барабар эки а болгондуктан ал алтыга барабар с барабар үч а болгондуктан ал тогузга барабар демек жообу а барабар үч метр б барабар алты метр с барабар тогуз метрге биз ушуну менен сабагыбыз аяғына шығып қалды, демек параллелепипед боюнча биз бүгүн не билдик параллелеэпипеддин жазылышы а б с д а бир б бир с бир д бир болорун көрдүк параллелпипедтин элементтери менен тааныштык анын екі негізі төрт қаптал гран болот бардық грандары параллелла гран болот экен андан башка биз параллелепипеддин түрлөрүн өткөндө параллелепипед жантык параллелепипед жана тик параллелепипед болуп экө бөлүөрүн көү жандык параллелеппипеддин ә, баардык грандары параллелограммдар болот ал эми тик параллелепипед болғанды. анын қаптал қырлары негізіне перпендикуляр болады жана негізі параллелограмм ал эми қаптал грандары тик бурчтуктар болады. а тик параллелепипедден біз тик бурчтуу параллелепипедди алдық тик бурчтуу үстін бардық грандары тек бурчтуктар болады екен с негізе а көбетілген б га барабар с қаптал беті екі с көбөйтүлгөн а плюс бга барабар с толық беті олса, екі а сы плюс б сы плюс а барабар болады кен. ал эми тик бурчтуу параллеппипедтен біз кубту талдық. демек баардык кырлары барабар болған тик бурчтуу параллеппипед куб деп айтық анда аның негізінен аянты а квадратқа, қаптал қаптал 4 аянты төрт а квадратқа, әлем толық бетін ке болсо алты а квадратқа барады. Месе ұшын менен сабагыбызды аяктайбыз балдар Көңіл бурганыңар үшін чоң рахмат китебиңерден ұшыл тема бойынша көнүгүүлөрдү өз алдыңарча іштеңдерді сұранамын. Жақсы калгыла